Оштубу телеканалынын эфирди куактысын жаңылыктар программасы Улантат студияда Алмагулбекке байгызы саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Ошто нөшөрлүү жамгыр менен келген сел 2 адамдын өмүрүн алып, 150'ден ашуун турак жайды каптады. Ош Мырзеке Алайкоо автоунаа жолуна дагы селдер түшүп, жол убактылуу жабылган, бүгүнкүндө азыр жол бир тараптуу ачылды. Түндө таксиге кол салган 2 жүргүнчүнүн бири каза таап, экинчиси кармалды. Бишкектеги ресторандардын биринде өткөн 2 тойдо массалык уулануу катталды. Алар кыз узатуу тоюна барышкан. Бийликти күч менен басып алууга шектелип, Имамидин Ташев кармалды. Ташев Имамидин. Төрөлгөн жыл 1883. Ош технологиялык университетине кош келиңиздер. Берекелүү Ош жергебиздин түштүк чыгышынан орун алган. Ош технологиялык университети бүгүнкү күндө илим билимдин ыйык ордосуна айланат. Жаштарга татыктуу тарбия, терең билим тартуулаган жогорку окуу жай. Урматтуу абитуриент, эртеңки күнү татыктуу кесиптин ээси болом десеңиз, келечекке ишенимдүү карагыңыз келсе, анда ошол алган билимиңизге терең ишенсеңиз, Ош технологиялык университетинин кадырман студенти болуңуз. Сиздин терең билим алууңуз үчүн биздин окуу жайдын эшиги ар дайым ачык. Биз сизди күтөбүз. Келечек биз менен аныкталат. Ошту жаңы күч, жаңы багыт, жаңы технологиялар. Ошто нөшөрлүү жамгыр менен келген сел 2 адамдын өмүрүн алды. Ош облусунда 20 апрелден баштап катуу жамгыр жаап сел каптаган. Анда Каракулжа районунда бир жаранды сел агызып каза болсо, Карасуу районунда 17 жаштагы балага чагылган тийип каза тапты. Жалпы 150'ден ашуун турак үйдө сел суулары каптап, 20 мал жандыкты агызып кеткен. Учурда бул сандар дагы көбөйүшү мүмкүн. Турак үйлөрдү сел суулары каптап, жараксыз абалга кептелген. Облуста учурда өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Облуста кечээ сел ташкыны бир катар аймактарда жүрүп адам өлүмү менен коштолгон учурлар жүз берди. Кырсык, Мырзаке, Каракулжа, Алайкоо жолунун 41 чакырымында болгон. 4 адам отурган автокөлүк селде калып, 2 аял менен жаш баланы жергиликтүү эл сактаганга жетишкен. Ал эми айдоочуну ылай аралашкан жаалы катуу суу агызып кеткен. Түндө аккан селдин кесепетинен бир автоунаа аккан, автоунаанын ичинде 4 жүргүнчү болгон. Тилекке каршы ошо автоунаанын айдоочусу наут болуп кетти селден. А калган бир аял, бир эркек киши, бир жаш бала ал жерде жергиликтүү тургундар аркылуу куткарылып чыгарылган. Мындан сырткары Карасууда 17 жаштагы балага чагылган тийип каза болду. Каргашалуу окуя кечээ 21 апрель күнү кечке жуук орун алган. Ал жайытта мал кайтарып жүрүп кайтып келе жатканда жан жап чагылган түшкөнүн айтышууда. Бала ооруканага жетпей каза болуп калганын жакындары билдиришти. Жайытыбызда ат менен уй айдап уй чогултуп анан бери карап жөнөп келатышкан. Келатканда ушу аракет басып турду. Ошол жерден анан балдар бери өтөлүшүлбер чукурлуканы көтөрүп түшүп машинага чыгып көтөрүп келген Ошко полицияга барып ушинтип үзүлүп калды, айрылып калдык. Аттын үстүндө болгон. Ат дагы неметкен, өзү дагы ат жерге кирсин эле ушу аттын башына бир тийип ошо өзү аман калса болот. Малды алдынга айырып пастка түшүрүп коюп атчан келет эле, бирөө ошол бала атчан, ушу өткөн бала атчан. Калгандары жөө эле жанында келет. Ушул иш болуптур да. Ошол аттын үстүндө. Селдин кесепетинен 4 жолдо каттамдар өзгүлтүккө учураган. Жалпы 150'ден ашуун турак үйлөрдүн короосун суу каптап, эгиндерин жууп кеткен. Кыян 20 мал жандыкты агызган. Бул сандар дагы көбөйүшү мүмкүн. Тактоо иштери уланып жатат. Буга байланыштуу облуста чукул өзгөчө кырдаал режими жарыяланды. Анын алкагында жеринде селдин кесепеттерин жоюу иштери жүрүүдө. Анан эми айыл чарба жерлерине дагы бирмекин мындай бир өзүнүн залаккасын тийгизип атат. Ошондуктан мына кечээ ошо өзүбүз ушу облустук жарандык коргоо кызматы чогулуп анан ушу облусубуздагы кырдаалды эске алуу менен өзгөчө кырдаал режимин кийирдик. Бүгүнкү күндө баардык ушу облусубуздагы жарандык коргоо кызматы мындай бир өзгөчө режимде иштеп аткан учуру өзгөргө келип атасыңар. Мына ушу алыскы тоолуу райондорго келип ушу элдин кабар алып аткан учурубузда ушу көп учурда баягы үйлөргө суу кирип кеткен, баягы
топырақ кіріп кеткен деген мәселе болып отады. Мында сұртқары Қызылсу жаңары қалем байланыштырып тұрған негізге қаттамдағы жолды сел ағызып кеткен. Учырда жол жауылып қаттамдар тоқтатылған. Жеріне техникалар тартылып жолды ачу әрекеттері көрілуді. Қайта кече селжеп, кече пүткенімізде пресбір болғанымызда бүгінде ажеп кетті. Қайта шул ахуал. Азыр бір 5 қоқтыны жеп кетті азырчы. Şu beş önü hazır prez ver geldik. En akırkısı şu, en kıyın bir şehir bol vatat hazır. Şehirge bir köprü, bir ce neme kılıp etse, cakşı bol vatat da. Şu en nemesi şu bizdeki. Şu benim üyüm geldi, şu üyünde katta çoğun taşlar geldi. Şu selvi oldu, ben ödeyecektim. Bir yerde gelin çekim benim balam şu. Na çarkaracaktım, na cakta turşuk dur. Nereden özü, özümü, na damba kılgam. Neme kılıp, damba kılıp özüme cereşe. На бош шагылдарымдан мындай сүрүп-сүрүп 5000 10000 кеттирип мындай сүргөм, бирок бош шагыл барыр сел менен алып кете берет экен. Сел суулары сос объектлерде каптап, айрым мектептер онлайн окууга өткөрүлүдү. Кызыл Октябрь айылындагы Арың Жунусов орто мектебине сел суусу кирип, окууга мүмкүнчүлүк жок калган. Онлайн делгени менен айылдарда электр жарыгы үзгүлтүккө учурап жатканын айтышууда. Кооптулук болуп турат, дагы 23'үнө чейин жаан чачын деп атат. Бизде 2 столба сел алып кетти. Зым линиясы үзүлгөн. Анан мына мектептин трансформатору 2 жолу атырылып кетти, от чыгып кадимкидей. Анан связ жок бизде азыр, интернет дагы, свет дагы жок. Ошого байланыштуу эми 2 күн дагы балдарды кандай окутабыз ал жагын биле албайм. Катуу сел райондор аралык автоуна жолдорго да зыян келтирген. Мырзаке, Карагулжа, Алайкуу автоуна жолунун 45-65 чакырымын Ош, Сарташ, Эркештам уна жолунун 43-44 чакырымын кыян суу алып, жол жабылган. Түнү бою тазалоо иштерине техникалар тартылып, эки тараптуу ачылды. Учурда кырсыктын кесепеттерин жоюу боюнча түзүлгөн комиссия келтирген чыгымдарды тактоо ишин алып барууда. Алмагулерке багызы Асилден Турганбаев, Ош ТВ. Чүйдө тонуу максатында такси айдоочусуна кол салган жүргүнчүлөрдүн бирөө кармалып, экинчиси каза болду. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 18 апрелде 33 жаштагы Жаран Кия үлгүсүндөгү таксинин айдоочусуна 18 жаштагы жана 19 жаштагы жаран түшүп, Ала Мүдөн районун Кашка суу айылына жеткирүүнү суранган. Бара турган жерине жеткенде унанын артында отурган жүргүнчү айдоочуну моюнга сайып качып кеткен. Таксист бычакты сууруп алып, кол салуучулардын экинчисине алдыда отурган жигитке 2 жолу шилтеген. Ал ооруканага жетпей каза болгон. Тергөөнүн маалыматы боюнча таксист буга коргонуу максатында барган деп айтылат маалыматта. Факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 37-122 беренесинин каракчылык менен байланышкан адам өлтүрүүгө аракет кылуу негизинде кылмыш иши козголгон. Ыкчам издөө иш чараларынын натыйжасында качып кеткен шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда тергөө уланууда. Бишкек шаарында массалык уулануу катталып, 39 адам медициналык мекемелерге кайрылган. Бул тууралуу санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун билдирүүсүндө айтылат. Маалыматка ылайык, Борбор калаадагы Сухай Батор көчөсү 15-1 дарегинде жайгашкан ресторанда 15 жана 18 апрелде кыз узатуу болгон. Дүйшөмбүдөгү коноктордон 27, бейшембидеги меймандардан 12 адам ооруканага кайрылган. Массалык уулануунун себептерин аныктоо максатында плансыз текшерүү жүргүзүлүп, лабораториядан текшерүү үчүн тамагаштан суу аккан жерлерден үлгүлөр алынган. 31 кызматкер медициналык текшерүүдөн өткөрүлүүдө деп айтылат маалыматта. Ошондой эле ресторанга 13000 сом айыппул салынып, иши токтотулганы кошумчаланды. Бийликти күч менен басып алууга аракет кылган деген шек менен издөөдө жүргөн Остопра курулуш компаниясынын ээси Имамидин Ташев кармалганын УКМК билдирди. Маалыматка ылайык, шектүү бийликти басып алуу үчүн каршылык акциясын өткөрүү максатында убактылуу штаб уюштурууну пландап, Алматыдан Карабалтага келе жатканда колго түшүрүлгөн. Ошондой эле ал жарандарды азгыруу үчүн социалдык тармактарды активдүү пайдаланганы кошумчаланды. 41 жаштагы Имамидин Ташев былтыр
октябрьда УКМК тарабынан кармалып кайра бошотулган. Кийин ал өздөрүн УКМК кызматкерлерибиз деп тааныштырган адамдар аны күч колдонуп уурдап 8 күн кармап 100 миллион сом талап кылганын айтып видео кайрылуу жасаган. Бирок көп өтпөй УКМК Ташевтин активист менен төңкөрүш жасоо тууралуу сүйлөшкөн видеосун жарыялаган. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңештин жыйынында Ташев издөөгө алынганын билдирген. Нукат районунда жер алдамчылыгына тиешеси бар бир катар кызмат адамдары кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, жаңы Нукат айыл аймагында трансформацияланбаган 41 гектар жер үй куруу үчүн жасалма токтомдор менен берилген. Анын орточо базар баасы 300 миллион сомду түзөт. Факты боюнча жаңы Нукат айыл аймагынын мурдагы башчысы жер ресурстары боюнча адиси кадастр мамлекеттик мекемесинин Нукат райондук филиалынын бөлүм башчысы, жетектөөчү адис, картограф жана каттоо бөлүмүнүн башчысы кармалды деп айтылат маалыматта. Шектүүлөр Ош шаардык сотунун тергөө судьясынын чечими менен 9 майга чейин УКМКнын тергөө абагына киргизилгени кошумчаланды. Ош облусунун Карасуу районундагы Папан айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Эрматбек Исмаилов ири суммадагы акча каражатын опузалап талап кылууга шектелип кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдирди. Маалыматка ылайык, 2024 жылдын 19 апрелинде Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгы тергөө кызматы тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында Ош облусунун жергиликтүү өзүн өзү башкаруу бийлигинин жетекчилеринен уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү 1 миллион сом жана 500 миң доллар опузалап талап кылышканы аныкталган. Кийин шектүүлөр Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү 1973 жылы туулган Жаран жана 1981 жылы туулган Жаран кармалышып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Алардын баш коргоо чарасы Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда каралып, 9 майга чейин камакка алынды. Кылмыш иши боюнча кылмышка катыштыгы бар дагы башка Көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн тактоо иштери жүрүп жатат. Үгүт иштерине миллиондогон каражат короткон талапкерлер марага аз калганда жарыштан чыгууда. Карасуу шайлоо округунан 4 талапкер өз арызы менен шайлоого баруудан баш тартышты. Бул шайкомдун расмий сайтындагы финансылык отчетторго караганда баш тарткандар округдагы эң акчалуу талапкерлер болчу. Мындан улам Ош шайлоо округунан дагы айрым талапкерлердин жарыштан чыгары тууралуу күбүр шыбыр кептер айтылып баштады. Ал эми Баткен шайлоо округунда бир талапкерге административдик ресурсту колдонууга аракет кылган деген жүйө менен айыппул салынды. Административдик ресурс пайдаланууга аракет кылган талапкерге 7500 сом айыппул салынды. Ал Баткен округунан Бакытбек Шадыманов коргоо министри менен чогуу түшкөн сүрөттөрүн үгүт иштеринде пайдаланган. Талапкер шайлоого алгачкы ирет аттанып жаткандыктан бул аракети эреже бузууга жатары тууралуу кабары болбогондугун билдирди. Ага карабай БШК талапкерге айыппул салууну туура көрдү. Талапкер Шадыманов учурда кызматта иштеп жаткан Кыргыз Республикасынын коргоо министри Бекболотов Бактыбек Асанкалиевич менен чогуу түшкөн сүрөттөрүн шайлоо алдындагы үгүттөө китепчелерине чыгарып, үгүттөө тартибин бузуп жаткандыгын билдирген. Ал эми Карасуу шайлоо округунан 4 талапкери жарыштан чыкты. Арыз жазган үчөө өз каалоосу менен деп белгилегени менен алардын бири Facebook баракчасына тоскоолдуктар болуп жатканын кыйыткан. Ал эми 4-сү ден соолугуна байланыштуу жарыштан чыкканын жазган. Көйгөйлөрдү тизмектеп чечип берүүгө болгон күч аракетимди жумшоо боюнча убада берген элем. Тилекке каршы шайлоого барууга тоскоолдук жаралып, талапкерлигимди алуу боюнча арыз жаздым. Кандай критерийлер менен талапкерлигимди тапшыруу зарылчылыгы жаралганы азырынча белгисиз. Шайлануудан баш тарткан талапкерлердин аты жөнү бюллетендерге жазылып калган болчу. Мындан улам эми АШК кызматкерлери ар бир бюллетенди ачып, тизмеден чийип чыгуусуна туура келүүдө. Бошайкомдун расмий сайтындагы финансылык отчетторго таяна турган болсок, жарыштан чыккандар эң акчалуу жана үгүт иштерине көп каражат короткон талапкерлер эле. Маселен, жарыштан чыккан Руслан Маматов 1 миллион 250 миң сом короткон, Дамирбек Давлянов 800 миңдей, Ганишер Бадаловтун шайлоо фондуна дээрлик 2 миллиондой каражат түшүп, анын 1 миллионго чукулун сарптаган. Эми алар негизинен арызын жазган, өз каалообуз менен деп.
бирөөсү жазып тур Бадалов Канышер урганыма байланыштуу деп. Булар 100 миңден күрөт өккөн, ал күрөлөр кайтарылбайт. Эми булар агитация көп акча коротушкан буларчы. Ошол убакта дебатка чыккан телевидениядан. Эми алардын өздөрүн эрккен. Карасуу округу боюнча талапкерлерден Кубанычбек уулу Илимбек 400 миң сом, Турдубек Орунбаев 1 миллион 300 миң сом үгүт иштерине коротту. Калган талапкерлер финансылык отчетторун тапшыра элек. Бул шайлоодо мурдагылардан айырмаланып, ар бир үгүтчүгө кызмат акысы банк аркылуу которулсун деген талап коюлган. Банк аркылуу которулбаган каражаттар мыйзам бузууга жатат жана бул аракети үчүн дагы талапкерге кине коюлуп калышы мүмкүн. Азырынча арыз жок. Мындай деле бири-бирине кароолоо жок да азырынчачы. Арыз жок, бирок мындай сиздер байкаган жоксуздарбы ушундай эреже бул? Эми бизге келип айтып атышат. Бул талапкерге иштеп атат. Муна жетекчи, муна айлокпоттун төрайымы деп. Эми факт жок да. Эми ал боюнча эми барып айтып, суранып болуп атыптыр бул нерселерчи. Эми ал боюнча иштеп атса керек адамдарчы алардын үстүнөн. Ал эми Ош шайлоо округу боюнча БШКнын расмий сайтындагы маалыматка ылайык эң көп каражатты Илич Эргешов жумшады. Анын шайлоо фондусуна 2 миллион келип түшүп, бүгүнкү күнгө чейин 1 420 000 сом сарптаган. Бекболот Арзебаев 1 800 000 сом коротсо, Калдарбек Кыдыров менен Максат Маматкулов 400 000 ашык каражат жумшашты. Авазбек Абдыкапаров 350 000 сом, калган талапкерлер 100 000 сомдун тегерегинде каражат корот. Талапкер Бекмурза Эргешов менен Турсунбай Бакир уулу финансылык отчетторун тапшыра элек. Үгүтчтери пока мен көрө элекмүнгө, бирок эл азыр түшүнүп калды. Эл керек болсо татышып шайлап алат. Себеби дегенде эми азыр жаштар эс акылдуу болуп калды. Эми жакшы өтсүн, элге кызмат кыла турган. Ошол эле биздин тилегибиз. Жакшы, эми татыктуу адамдар шайланып келсе элге кызмат кыла турган ошондой делегаттын немелерди кандидаттарды шайлаш керек, колдош керек. Эл үчүн кызмат кыла тургандарды. Белгилей кетсек, эгерде талапкерлер шайлоо фондусунда көрсөтүлгөн каражаттан дагы көбүрөөк каражат жумшагандыгы аныкталган болсо, ал мыйзам бузууга жатат. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Мандатын тапшырган Эмил Жусуповтун ордуна жогорку кеңешке Советбек Рустамбек уулу келди. Бул боюнча маселе БШКнын 22 апрелдеги күн тартибинде каралып, жаңы депутатка күбөлүк жана төш белги тапшырылды. Эске салсак, Ишеним партиясынан шайланып келген Эмил Жусупов өз арызы менен мандатын тапшырган. Жусуповтун мындай чечиминин себеби айтылган эмес. Советбек Рустамбек уулу жеке ишкер. 2019 жылы алыш күрүшүнүн вице президенти болгон. Президент Садыр Жапаров Азербайжан кыргыз өнүктүрүү фондунун Кыргызстанда иштөөсүнүн шарттары жөнүндө макулдашууну ратификациялоо жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Кабарга ылайык, тийиштүү мыйзам жогорку кеңеш тарабынан 17 апрелде кабыл алынган. Максаты Кыргызстанда фондтун иши үчүн жагымдуу шарттарды түзүп берүү. Макулдашууга ылайык фондтун имараттары кол тийгиз, мамлекеттик органдардын өкүлдөрү ага кыргыз жана Азербайжан тараптын тең төрагаларынын макулдугу менен кире алат. Фондтун чет өлкөлүк кызматкерлери дипломатиялык өкүлдөргө колдонулган артыкчылыктарды, иммунитеттерди жана жеңилдиктерди пайдаланат. Фонд бажы алымдарынан, салыктардан жана ушуга байланыштуу жыйымдардан бошотулат. Эске салсак, 2022 жылы Азербайжан президенти Ильхам Алиевтин Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапарын алкагында аталган фондту түзүү макулдашылган. Анын уставтык капиталы 25 миллион долларды түзүп, штаб-квартирасы Бишкек шаарында жайгашмакчы. Ушул жана башка маалыматтарды Ош ТВ телеканалынын социалдык баракчаларынан дагы күзөтсөңүздөр болот. Министер менен коштошом, күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Ал эми түз эфирдин жүрүшүн алдыда дүйнө жаңылыктары улантат.